Казахстан менен Орусия мунай заттарын жана көгүлтүр отту сатып алууда рубль менен эсептешүүгө өтөт. Бул тууралуу өкмөт башчысы соода, экономикалык, илимий, техникалык жана гуманитардык кызматташтык боюнча кыргыз-орус өкмөттөрү аралык комиссиянын 18-ci отурумунан кийин билдирди. Темир Сариев жыйында энергетикалык объектилердин курулушу боюнча маселе өзгөчө талкууну жараткандыгын белгилеп, жогорку Нарын каскадтарын жана Камбар ата бир ГЭСинин курулушунун иштери боюнча ортак пикир табылгандыгын ырастады. Кыргыз-орус өкмөттөрү аралык комиссиянын тең төрагасы жана федералдык бажы кызматынын жетекчиси Андрей Белининов ГЭСтерди куруу боюнча каржылоо планын Орусия 2016 жылы сунуштай тургандыгын маалымдады. Өкмөт башчы Темир Сариев жыйында айыл чарба техникаларын жана жабдууларды лизингке алуу маселеси дагы каралгандыгын кошумчалады. Надо сказать, что имеется положительная динамика. Эки тарап тиешелүү мекемелерге жана борбордук банктарга мунай азыктарын жана газды алууда эсепти рубль менен жүргүзүүгө өткөрүү тапшырмасын бердик. Келечекте жыгач тактайларды, башка курулуш материалдарын темирди алууда да рубль менен эсептешүү болот.